Мен айта турган сөздүн баары тең Дикебайды бүт баарыңар айтып атат. Эмнесин айтаарымды билбей, жанатан бери бүт пленкаларды жылдырып чыктым да. Динаранын бул эң жөнөкөйлүгү да. Мисалы, биз мындай артисттерибиз баягы илгеркидей, союз учурундай гостиницага жатпайбыз да. Биринчи баягы мындай кылабыз да, точкага барабыз да, барганда эле эки жакты карайбыз да. Бул айтат: «Эй, кечке даярдап койгула бирдемелерди», — дейт да. Тамаша кылыпчы, эл көрөр экенбиз, кое тур эми, эшикке чыгалы дейбиз да. Болгон окуялар да бул эми. Муну да билиш керек да. Бул баягы кечкисин ойлоп атат, биз концерт кандай, эл келет экен десем, жок, бул биздин жатаканабызды, тамагыбызды ойлоп атат да. «Эй, жалдырабай, кечкисин таап койгула жатакана», — дейт да. «А, макул», — деп, анан баарыбыз деп турабыз. Анан бир экөө келет, мыйтык мыйтыктар келгенде: «Каяка концерт келдиң?» «Динара келди». «Ооба, Динара келди. Эмне болду, ким бар?» — деп баштайсың. «Апам бар, атам бар». «Сүт барбы?» «Бар». «Эме барбы?» «Бар». «Ай, чай коюп кой, айтып кой, Динара кула келиптир. Үйүңөр канча көрүн?» «Экөө бар, анан үчөө бар», — дейт. Анан «Макул», — деп, анан мүнүп аткандан кийин эле да, андан чоңураактар келет да, эжелер, жеңелер келгенде эле, анан ошол, анан биз кечинде кетебиз. «Ой, кетпейли, бияка жатып кал» деп, сара кудай берет, кудай берет оңунан да, солунан дагы. «Ой, жок, кечинде эми ал алыс точка, бияка эле жатса». Жок, ооро болуп ойлобоз, жок», — десе, «А мейли анда, биз эме момунча кишибиз, анан ой, бир эле комната жетет бизге», — деп кетебиз да. Эптеп эле кирип алсак, бүттү, эки үч комната биздики уже. Басып алабыз деңиз. Басып аласың. Бирок тең ал элге эле чурулдашып, айланайын, элдин көбүнөн биз да тосуп калдык эшикчи. Эшикти. Эшик тешиктерди «Карагыла, тиякты карагыла, биякты карагыла», — дейт да. Тура барып эле, айланайын, баягы концерт башталат, чарчап каласың да. Баарыбыз тең эмнебиз да, эптеп эле бүтүрөлүк дейбиз да. Кээде чарчайбыз уже, бир айдан ашып кеткен. «Ай, кой, Динарга барып айтайын эми, кыскарт деп айтайын». Бир ырдаганда бир бешти ырдап алат да булчу. «Ай, Дикебай, алтыным», — десе, «эл жакшы, концерт 2 сааттан өтүп баратат, бир үч ырыңды эле ырдабайсың же, жай үчөөнү, төртөөнү дагы бирөөнү кошуп койду, каяктан айтты берет», — деп кетебиз. Анан кийин обязательно кечигет да булчу, ушундай жагы бар да. Анан мен бир: «Давай, Динара, биз чыкканча, биз интермедий ойногончо сен даяр болсоң». «Конечно, даяр болом», — дейт да. Анан ойноп атсак эле, бир убактан кийин айланып кетип калайын, бир баласы да мага: «Эже, чой, чой», — дейт. «А эмнени чоюм?» Бүт эле монтип карасам эле, монтип, анда тушь, анда мындай чаптама жок да, тушь менен уруп атты да. «Сан чой, чой, чой», — деп атат. Элестетсең, мына 5 мүнөттүк, 3 мүнөттүк интермедиябыз же. Кантип жоем деңиз? 30 мүнөт спектакль ойночу. Эл эле жыргап отура берет, көрө берет. Чарчайбыз, мопуш экөөбүзчү. Анан ошентип 5 мүнөттүк интермедиясы 30 мүнөт анан ойноп калбадыкпы. Бүткөндөн кийин чыгабыз. Ал интермедияңыздарды биздер да далай жолу көрүп калдык концерттерде. 30 мүнөт жанагы баня дегенчи, 30 мүнөт өзү эле беш эле, беш элеби, үч эле мүнөт эле, анан 30 мүнөт. Ошентип бул өзүнчө пьеса кылып алат биздичи. Бир күнү анан биз барсак эле, кудай жаргап, свет жок. Сүйүнүп кеттиңиз. Сүйүнгөнүбүздө энем эркек төрөгөндөй сүйүнөбүз баарыбыз теңчи деп эле эс алат экенбиз бүгүн деп. Анан тиги, а тигилер болсочу, зап кылып бүтүп атпайбы. «Жок, азыр күйгүзүп келебиз». Бул билбейт анычы, бул секрет эми айтып атам да бугачы. Зап кылып барып алганбыз. «Күйбөйт деп эле койчу, айланайын, күйбөйт деп эле койчу», — десек, «Жок, биз концерт көрүп берип, концертти анан эртең деле келип коебуз, эртең келесиз». «Келебиз, келебиз, эртең коебуз». Анан Динарага чалса, чалды. Бирөө айтат: «Чалбайм». «Сен чал, сен чал, сен чалбайт да, сиз айтыңыз. Баягы эле дуэтко чолпонбой менмин да. Анан тергейм да мунучу, Динара дебей, Сулуу деп. «Сулуу», — десем да, аябай назик да. «Да», — көрсө, үйдөн чыга элек экен да. «Ай, Дикебай, келатасыңбы?» — десем, «Ооба, мен жакындап калдым, орто жерде калдык». «Ай, Динара, шашпай эле коелу, светти түбү менен жулуп кетиптир столбоп столбосу менен», — десем, «Эмнеге барбайсыңар тияка?» «Эми каяка барабыз эми, столбону каяктан ойнотот?» Мен уруп атам калыптычы, тигилер болсо жыргап атат да, бир эс алалычы деп. Жанагы, «Ай, столбосун да кырып кетиптир». «Жок», — десем, «Кандай жок? Берчи мага тиги эмени», — деп, зап кылып кетип калды деп койдум, жанымда турат. Анан ошентип бир күн эме кылып, концерттин койдурбай койгонбуз да. Бирок эс алганбыз. Бирок 2-3 күндөн кийин, бирок аны деле жөн койгон жок, 2-3 күндөн кийин светтин сурап туруп, кайра койгонбуз. Кайра койдурган болуп барып алып койгонбуз. Ошол Динаранын ошол ишке бекемдүүлүгү, жөнөкөйлүгү жакшы. Мен бул элем, анан мен мындай элем, мен жылдыз элемин дегени жок, жөнөкөй. Отурганда деле, ошол үйгө жатып калсак деле, билесизби, бала чакасы менен мынтип эле келбесе деле, «Ай, баркачы» деп эле мурдун тазалап эле, бирдеме боло берчү да. Ошон үчүн Дикишка, Алтышка, аман бол, өмүрүң узун болсун. Мынакей, көз ачып жумганча небереси уже бул да ырчы болот, көрөсүң, Кудай буюрса. Буюрса, Кудай буюрса. Буюрса, ошолордун жакшылыгын көрсүн. Алтын десе, биздин арабызда жүрө бер. Кыргыздын сыймыгы да бул, биздин баягы алтын тамгалар менен калчу кыздардан да биздинчи. Рахмат. Куттуу болсун, жаным Дикибай сулуум. Рахмат. Динара эжеке, Майнур эжем айтып атпайбы, мындай жылдыз болбой, мындай карапайым боюнча жүрдү депчи. Сиздин бир өзүңүздү мындай сезгенмин, жылдыз болгон учуруңузду. Жо, ал болот экен, любой деле болот экен. Болдубу дейм да. Кээде болуп кетчи. Анан эми, конечно, Динара болуп атса, айланайын ай, Динара деген Динара да болот экен кичине кичине. Жылдыз оору менен оорубайт экен, эл оорутат экен анычы. Эмне үчүн дегенде, мисалы, Динара жанагы биз деле баягы 6-7 жыл иштедик да. Кээде баягы иштен чарчайсың, автограф кой дейт, сүрөткө түшүп кой дейт. Мына сотко чыкканда эми, Чыңгыз, сенде деле болсо керек бул нерсечи, сүрөткө түшүп койчу дегенде, бирок сотко чыккан жаман эметет э, сотко кечке тартат го, монткен бойдон турасың го. Ошондо да жанагы болгулачы деп жибергенде, а элдер түшүнбөйт да, а ооруп калган турбайбы дейт экен да. Ошон үчүн баягы мен күлүп калчубуз да, эй, дежурный күлкүбүздү эле берип коелучу депчи. Кел анан күтүп турсаң, тартып атыпчы, опять видео кылып алыптырмын, азыр сүрөткө дегенде дейсиң да. Ошондо койчу, түшпөйм деп басып кетип калабыз. Ал биз любойубузда болгон, сенде да болгон, мында да болгон, баарыбызда болгон. Э, жок деп. Анан ошону элдер а өлгөн экен бул, жылдыз болуп калган турбайбы дейт экен да. Рахмат. Ошон үчүн адамдын өзүнөн, адамдын кичипейилдигинен болот болуш керек. Туура айтамбы, эже? Туп туура.